Мыйзам жол берет, өкмөт бул мыйзамда жазылган, күн тартибине киргизгенге жол берет мыйзамды, өкмөт сунуштаганда. Мен аны добушка коюп милдеттүүмүн. Аны эми депутаттар, сиздер чечесиздер. Бешинчи микрофон, процедурный. Рахмат. Республика Тажы Зулушев. Урматтуу төрага, азыр күн тартибин бекитүүдө өкмөттүн укугу бар, бирок негизи сиз өзүңүздүн укугуңузду так колдонсоңуз, регламент боюнча мыйзам долбоору келип түшкөндө жооптуу комитет, профилдүү комитеттер бар. Бул жергиликтүү өзүн өзүн башкаруу жөнүндө мыйзам биздин конституциялык мыйзамдардан комитетинен өтүш керек сөзсүз түрдө. Кенжебек Сатымкулович туура айтып атат, бул жерде сиз добушка кое албайсыз. Сиз күн тартибин киргизишти, алып барууну регламент негизинде жүргүзөсүз. Мыйзамды бузуу менен добушка койсоңуз, жоопкерчилик сизде болот. Мына, комитеттин, социалдык комитет караптыр жоопту. Булар да регламенттин бузулганы жөнүндө айтып атат. Эми ал өзүнчө маселе, бирок палатанын күн тартибине бүгүн сиз бул маселени койбошуңуз керек. Добуш менен эмес, регламенттин 48-беренесин жетекчиликке алып, сиз четке кагышыңыз керек. Рахмат. Эми аны жалпы палата чечет, урматтуу депутаттар.